Ассалам алейкум, урматтуу биздин каналыбыздын катталуучулары, жалпы чарбагерлер, дыйкандар, кандайсыздар, амансыздарбы? 6-август 2026-жыл, тагыраак айтканда, Бишкек шаары Дордой тараптан, Ак Жар деген айылдан жалпы саны 126 баш мына момундай болгон койлор сатыкка чыкты, туугандар. Карап, байкап көрүңүздөр. Койлордун жашына келсек, основной эки тиш, төрт тиш койлор дейт, алты тиш, анан сегиз тиштери да бар дейт. Туугандар, жалпы саны 126 баш дейт. Булардын баасыны дүңүнөн 30 000 сомдон деп койду ээси, соодасы бар, сүйлөшөбүз дейт. Эгерде тандамайга болсо дейт, 50 000 сомго чейин болот дейт. Арасынан тандап алсаңар дейт, 50 000 сомго чейин алса болот дейт. Эгер дүңүнөн болсо, 30 000 сомдон деп койду, соодасы бар, сүйлөшөбүз дейт. Мынакей, туугандар, экранда ээсинин телефон номери турат, чалып байланышыңыздар, соодалашыңыздар, кимге эгер ушул койлор жаккан болсо. Бирок телефондон соодалашпаңыздар, туугандар, сөзсүз барып, ордунан карап көрүп, жакканын тандайсыздарбы же дүңүнөн алып кетесиздерби, мынакей, ээсине чалып байланыша бериңиздер, туугандар.